Атайын гана сөздүн чындыгын. Арман күн азалуу болду бул кылым. Манастан кийин кыргызым мактаныч гана кылчой чын. Айтматов Чыңгыз жаркыган ак таңыбыз дечелек. Айтылып бүтпөс дүйнөдө дастаныбыз эй дечелек. Ааламдык адабияттын арстаныбыз дечелек. Ааламда сиздей аз эле Ала Тоо болуп угулчуң атабыздын эй ата эле. Алыскы башкан өлкөдөн ал өзүнчө маселе. Тарыхты билбей кээ бир эл бизди тааныбай калсаң эй эч эле. Кыргыздын дебей кыргызды Чыңгыздын аң элиң эй дечелең. Эп ошол атабыздын көрө албай атабыз бар эй дей албай. Эңгиреп турбуз кайгыдан, эх, арман эсибизге келе албай. Ак жамгыра боздоп төккөндөй ой, арман ак бороон гана улуп өткөндөй ой. Ала Тоонун башынан ак мөңгү гана эрип көчкөндөй. Атасы кетти уруктун, айласыз гана дүйнө көнгөндөй. Ааламың калды томсоруп, асмандан гана айдой бөлгөндөй. Элибиз эй кыргыз кайгыдан ай, ошоң эр Манас экиң өлгөндөй ой. Ак тайра гана болуп эй актыңыз, ааламды гана киреп өксөрбөй ой. Ордундан ушул шум дүйнө о качан турган өзгөрбөй. Жалгандын улуу мыйзамы жазмышкан аалам көнгөндөй. Көкүрөк түтөп турабыз көктөн бир күндү бөлгөндөй. Кайгыдан эй кыргыз элибиз а канба кая кайраң өлгөндөй ой. Өмүрдүн жолу бурулуш, өзүңдү гана жүк жоктобой турубуз. Көз өткөнчө жарыктан биз көр тириликтин кулубуз. Айырмаңыз атаке, сиз андайдан гана бийик ой турдуңуз. Акылдын асыл жарыгын адамзатына сундуңуз. Ала Тоонун койнунан атылып чыгып булактай алп деңиздерге эй куйдуңуз. Атланттын ар жагын кайраң Азия көздөй ой бурдуңуз. Алтындан ордо курбастан атаң акылдан аң ордой курдуңуз. Биз жүрбүз аялым балам тууган деп, сиз адамга да кызмат кылдыңыз. Атагың гана кылым эй карыткан, асыл жанаң элең эй даанышман. Өзгөң эл бизден көп сүйүп, сиздин өзүмдүк агылып алышкан. Күн батыштын ар жагы гүл сарың атка жем берип, күнүгө да таптабай багышкан. Жамиланын эй эңсежип, жабыла да сүйүп калышкан. Ак бара менен таш шайнар, аларды да билет алыстан. Кайра эми сиздей чыгабы калкын тургай жеринин ай, ошо карыш кырында журтка тааныткан. Кээ бирөөлөр чикемден арман жок деп ойлошор. Жыргалдар чикем көрбөгөн, койчу калган жок деп ойлошор. Акылына жарашаң ар кимдер гана аркыл болжошор. А бирок, чике, ким билет, арманды катып ичиңе алыста ооруп жаттың, ала тооң гана кирип түшүңө. Андагы заман шартынан айдоонуна жүрүп эй, зарпынан.